Заряд. Ассалому алейкум, урматтуу достор! Баткен областы, Лейлек району, Айкөл айылына жер участка сатылганы турат. Бул мына центральный жол, келе жаткан жол. Ошонун бул жака келгениңиздерде ушул бир жайлоого кетип жаткан жолдо жер участка сатылат. Ушул участкага бул жакта кошуналар бак дарактар эгип, алма бак эгип, үлүш кылып берилген жашылдандыруу боюнча. Бул жакта суу кенен агып жатат суу. Мына жерде 12 сотук жер тилкеси сатылат. Мына ушул мен көрсөтүп турган жер. Бул жер азыр тосулбаганына байланыштуу, тосуп, бул жерде дагы мынау өйдө жактан суу келет экен. Бул жагы центральный жолу и бул жака жайлоого кетсе дагы болот экен. Природа, мал чарбасы боюнча иш алып барам дегендерге эң сонун бир шарт экен. Азыр мен сууду дагы көрсөтөйүн сиздерге. Мынакей, бул центральный жол, мына машина каттап турат, мына суу агып атат. Бул жагы жайлоого барса болот. Ушул эле ушул жерине келсеңиздер, үй салып, бак дарактарды өстүрсөңүздөр болот. Мына лотоктон бурсаңыздар болот, бул жактан дагы суу келет. Бул жактан жол, о жакта машина турган жерден жол бар, мындайынан келсеңиздер болот. Бияк центральный, Айкөлдүн центри жери. Ушундай, достор. Кенен байланышып, телефондорго чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Биз менен сиздерге телефон номерлери калтырабыз. Баасы сөзсүз түрдө келишим баада. Байланыша бериңиздер кеңири. Көрүүчүлөр, желающий лар болсо, биз алып келип көрсөткөнгө даярбыз. Баарыңыздарга ийгилик каалайм.